Тартышсам, мен жана эле качып кетем мен. Э, сен жантан бери видео тартып келатам. Каяктан тартып келатам? Өчүр машинаны. Машина ключу өчпөй атам, өчтү, от албай калат. Эмне, сен эмне чечип алдың? Не? Каяктан качып жүрөм мен номерлерди? Э, байке. Бизде баары видеодо бар. Атыңар ким? Атыңар ким? Азамат. Айдабайсың машинаны. Сизге мыйзам бузуп жүргөнгө эч ким уруксат берген эмес. Тем более мыйзамды бузуп туруп, качып, башка адамдардын немесин, жашоосун рискке алып Мен келгенге. кимден Самат мырза, дагы бир жолу айтып атам мен сизге. Атам сизде. Силердей жарандарданчы, Самат мырза, мен жаман жатадым да. Таптакыр мындай ответственность жок силердечи. Жоопкерчиликтен эмне экенин билбейсиңер. Азыр мен айтып атам, мен камерага тартып алдым деп атам. Азыр токто деп терезени түшүрүп. Азыр токто, капталма чыккан. Жок, ал эмес, РОВДнун алдынан токто деп терезени түшүрүп, хорошо деп сүйлөшүп, андан кийин эле баскан бойдон качып кеткендер. Сен эмне кызмат кыласыз? Мен кызмат кылбайм мен. Точно? Ооба. РОВД жака эмнеге келдиңер эле дейм. А эми магазинге келдим да, эмегечи. Сиз ошондо Покровканын РОВДсунан баштапчы, мындайынан тон айланып, жөн эле могу жерге чейин жөн эле мындай дем алып келдиңизби, эс алып келдиңизби? Жок, үйдөн чыгып, биякта жер бар, ошол жактардан өтүп карап коюп келдим бияктан. Э, Самат мырза, Самат мырза, эмне мындай? Жок, мен эми өзүңүн артынан ошибкасын кылсаң, өзүңүн Жок. ошибкаңды мындай мойнуңа алып. Ошибка алганда, мойнума алганда Мойнуңа мен алып эмнени мындай. ашым керек мен мисалы? Машинаны өчүрүп салачы. Өчпөйт экен да. Өчпөйт да ключу. Ачкычына. Өчпөйт экен да. А балким угондогу машина, карабайсыздарбы? Ошол Номери үчүн жок. жактап атам да мен муну. Качып Мен жүрсөңөр. Монтип качып жүрсөм, мен муну бас мас экен дедим да, жанагынча Ага, адам Кудай жашоосу менен сактасын. рисковать этип атат булчу. Э, ал жерде бирөөнүн баласы жүрөт бей. РОВД эмес, тиги станциянан кийин пускай деп. Скорее всего, сотрудник эле качканына караганда. Выясните. Сиз, Самат мырза, сиз сотрудник экениңизди өзүңүз эле айтасызбы же РОВДдан чыкканбы немен өзү? Сотрудник экениңизди өзүңүз эле айтасызбы? Жумуштан эмесмин азыр. Сотрудник эмессиз сиз, э? Жок, азыр жумуштан эмесмин. Мен сизге конкретно сурап атам. Сиз сотрудниксизби, сотрудник эмессизби? МВДде. МВДде иштейсизби? Иә. МВДде Ооба. иштейсизби? Кайсы жеринде иштейсиз? Иә. Кайсы жеринде иштейсиз дейм. Азыр тияктан Самат айтып берем мырза, да. кайсы жеринде иштейсиз? Тияктан айтып берем азыр. В чем дело? Азыр сизге Жогорку Кеңештин депутаты кайрылып жатат. Мыйзам чегинде сурай берип атат сизге. Кайсы жердин сотрудниги болосуз сиз? Жол коопсуздугунда иштейм. Иә. Жол коопсуздугунда дейм. Толук жооп бериңиз. Жол коопсуздугунда иштейм. Толук жооп бериңиз дейм. А кого? Сиз түшүнүп атасыз да мен сизге кандай сурап атканымды, туурабы? Ооба, мен түшүнүп. Толук жооп бериңиз. Ай, Самат, болгондо айтып бер. Ооба, жок, ошо иштейм. Жок, толук Бирок жооп бүгүн бериңиз. эме жумуштан. Мен сизди бүгүн сурап аткан жокмун. Толук жооп бериңиз. Ким болуп иштейсиз? Жол коопсуздугу кызматында кенже инспектор болуп иштейм. Иә. Кызматында, жол коопсуздугу кызматында инспектор болуп, кенже инспектор. Мына кенже инспектор. Кенже инспектор булчу. Стробоскоп коюп алган машинасына. Качып жүрөт. Ал машина меники дагы эмес еще. Ошо өзүнүкү эмес машина. Номерлерин чечип алган. Сотрудник. Номери жок. Стробоскоп менен Мерседес үлгүсүндөгү унааны айдап жүргөн. Качууга аракет кылган, токтогон эмес. Анан кийин мойнуна да алган жок. Моундайынан Покровканын үстү менен айланып барып, ушул жерден эки үч мектепти өтүп, азыр 5 мүнөт. Эки үч мектептин жанынан өтүп, элдердин эми биякта камерада бар, эми чаңдатып бүт айылдын ичинчи. А өзү сотрудник экен. Мына кейпиңер. Тийиштүү чараларды көрөбүз, жетекчисине билгизебиз. Бияк негизи УДУнун эмесинде, көзөмөлүндө откомандировать эттик бияка. Жок, эмнеге сотрудниктериңер мындай немелерди алып жүрөт өздөрүн? Сиз көчөгө наряд болчусуз, э? Жок. Көч наряд. Биринчиден, эмнеге качат? Экинчиден, эмнеге качканын мойнуна албайт? Үчүнчүдөн, мен сотрудник экенин качып баратканда эле билгем сотрудник экенин. Анткени только сотрудник ушундай нерсе кыла алмак да, башка кишилер кыла алмак эмес. Биякта жөнөкөй адамдарга силер андай возможность бербейсиңер. Ал номери тиги асты эме. Инспектор. Кассетиге кармабай калыптыр, ошондон түшүп калыптыр. Артыдагы инспектор. Экөө тең сынык. Экөө тең. Анан стробоскопту да ошон үчүн салып алдыңызбы? Стробоскоп ал иштебеген неме ал. Жок, бирок барбы? Ал билбейт экен, ал машина тосуп калыптыр да мен. Инспектор, сиз эмне кылып жүргөнүңүздү да билбейсизби? Жок, сиз эми стробоскоп сурап Жок, инспектор, сиз эмне кылып жүргөнүңүздү да билбейсизби? Номериңиз случайно түшүп калган, стробоскоп бар машинаңызда, бир досуңуздун машинасын айдап жүрөсүз, сиз инспекторсуз. Сиз мыйзамдын представители сизсиз, урматтуу. Сиз башка водительдер нарушение кылса, ошол водительдерге айтасыз: «Э, токто, нарушение кылба», — деп. Урматтуу инспектор. Каякта турат машина? Стоянкада. Көрдүңүзбү өзүңүздүн көзүңүз менен? Андан көрө, ооба, макул деп алгандан көрө, инспектор болуп алып, мени менен спорить этип турасыз дагы эле. Өзүңүз кызматкерсиз.